Бишкекке метро кашан курула баштайт? Таландыда калган саламаттык сактоо министри. Мушташ учурунда унаа сүзүп комага түшүп калган жигит. Ушул жана башка күндүн окуялары менен мен Самат Качканов, саламатсыздарбы? Садыр Жапаровдун атын жамынып калп айткан министр. Саламат сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев бүгүн депутаттардын талоонунда калды. Депутат Венера Райымбачаева реформаны кой, ооруканаларда жөнөкөй дары-дармектер жок. Министрдин өзүнөн болсо дайын жок. Акыркы жолу президент менен оорукана ачып жүрөт деп алдап кетишкенин айтып нааразы болду. Буга чейин комитетте болсо мейли министр жок деп ал түпкү больница ачканы кетти президент менен деп мына ушундай маалыматты бизге министр берген. А негизи өзү чынында барбаптыр. Министр да барбаптыр, президент да барган жок ал жака. Эми ушундай алдамчылыкты эмне кыласыңар айтып? Президентти да поставлять этип. Бул эмне деген эркеленүү эле жүрөт биздин министрибиз Асан мырза. Качан ушул маселени көтөрөсүңөр силер? Улам эле сурамасыңар, биз макул макул дейбиз, колдоп атабыз баарыбыз. Бирок чын эле мына реформа кылабыз дедиңер, эч нерсе жыйынтыгы жок болуп атат. Акча талашып эле отурасыңар бир бириңерден. Жумуш жок вообще таптакыр. Баягы эле биздин бетаптар ыйлап отурушат, баягы эле биздин врачтар ыйлап отурушат. Себеби деген ошо врачтарды силер ошо жака такап атасыңар. Ошо бетаптарга биздин врачтарды жаман көрсөткөн силерсиңер. Министрликте отурган башчысыңар силерсиңер ошо. Бул эмне деген вообще, эмне деген жумуш бул? Качан мындай бир совесть менен эле иштейсиңер? Биздин врачтар да ыйлап атат, бетаптар да ыйлап атат. Дары дармек жок. Больницаларда дары дармек жок. Мына аркы жумада мага айтышкан, Кара Балтада больницада дары жок экен. Физраствор, элементарный физраствор жок экен. Бар өздөрү келип сатып келип атышат. Бул кандай? Азыр ушундай бир больницаны айтсам, силер ошо жетекчини кайра такап урушасыңар. А жетекчи анан кийин ошо биздин кызматкерлерибизди, медицина кызматкерлерибизди урушат. Ушундай кылып атасыңар да силерчи? Бул эмне деген жумуш вообще? Эмне деген жумуш? Качан алдыга жылабыз биз? Дары дармек менен камсыздоо реформа эмес, система талкаланганын башка депутат Камила Талиева айтып чыкты. Жарандар кенеде анализ тапшыра албай убара тартып жатканын, татыктуу медициналык кызмат алуу жоголгонун белгиледи. Министр өзү бюджети отуруп келиш керек эле да. Тиги Минер Калбековна, моундай бул чоң мына 25 бул элдин тагдыры, министрдин тагдыры эмес бул. Министрлер күн сайын алмашса эчтеке өзгөрбөйт. Иштей албаса күн сайын алмаштырыш керек болсо. Бул экинчи жолу келген министр. Мен ойлогом эми экинчи жолу келгенде биринчиде кетирген кемчиликтерин оңдойт, түзөйт, өзүн элдин тагдыры мойнунда турат, ойлонот го деп. Мына бүгүн эң оор тармактын бири ушул деги эле социалдык сфера өлдү. Мойн калышыбыз керек. Эми биз айтпасак ким айтат? Мандатты эл бердиби? Биз татыктуу мындай колдонуп айтышыбыз керек. Айыл жерин аралычы, мен медициналык тейлөөнү татыктуу алдым деген бир кишини укканым жок мен. Баары ыйлайт. Тияка бар дейт, справкамды көтөрүп алып, бул жака келемин, тиги анализ тапшырам, анализим менен Бишкекке барсам кайра тапшырамын, он жолудан төлөймүн. Анан бүт частниктерге төлөп атпайбы? Лабораториялар бизде мамлекеттик лабораториялар айылга алып, бүт маяна иштелип атат. А бирок лабораториянын баары мына биз өзүбүз деле, э, мынго тиги управделаминин эмесине барып тапшырат, спецке барганда эле тиги жыл сайын бир жолу биз бүт өтөбүз проф эмеден. Тиги депутаттардагы бир канча анализди биз четке тапшырабыз, могу аны тиги частниктерге тапшырып атабыз, алардын чөнтөгүнө салып байытып атабыз. Ай, жөнөкөй жарандар келип элементардык дарыланган өзүнчө маселе. Камсыздандыруу өзүнчө маселе. Бир анализин тапшыра албайт татыктуу. Айланайындар, ай. Мен ушул министрден күттүм эле ушул билим тиги саламаттык сактоо тармагында бир кичине болсо да экинчи жолу келгенде өзгөрүү жасайт го деп. Силер мына борбордо туруп ысык суу, муздак суу бүт шартта туруп анан барып тааныш тамырыңар менен врачка көрүнүп аласыңар, тыйыныңар бар экен чет мамлекетке чыгасыңар. Пенсияга бүт өмүрүн байлап койгон пенсионерлерибиз, пособияга бүт тагдырын байлап койгон балдарынын жөнөкөй жарандарыбыз алар кайдан барып дарыланат? Элементардык анализ тапшыра албайт. Болбосо бүгүн ФОМСтун бир жылдык бюджети каралып жатат. Министр Бейшеналиев буту бутуна тийбей ФОМСту өзүнө кошуп алып, эми болсо өзү жок дейт Камила Талиева. Министрдин ордуна келгендердин жоопторуна депутаттар ыраазы болушкан жок. Депутат Айбек Маткаримов ФОМСту министрликке акчаларды оңду солду чачканы алдыңар беле деп суроо салды.
мынаке Жылдыз Ишенбектина чётко суроо берди сизге. Балдар үйүндөгү балдарга канчадан акча бөлүнгөн деп. Бул жерде жазып койсуңар. Расход 4.7 миллион сом деп. Ана силер кантип бөлүнгөнүн өзүңөр билбесиңер, аякта кантип тамак берип атканын каяктан билесиңер? Эмне жеп атканын каяктан билесиңер? Просто мамлекеттин акчасын кайылгандай чачып көндүңөр да. Азыр суроо берди Жылдыз Эсенбекине чөткө. Максаты эмне болду? Фомусту министр апка кошкондун максаты эмне болду десе, максатыңар жок. Эмне эле максаты? Эмне себептен кошулду? Ушинтип мындай акчанын кайга кеткенин билбесин, биз кичине сол чөнтөккө урайлы деген максат болду. Эмне болду максаты? Айткалачы чөткө максаты. Биз мынал себептен коштук. Мынакке кошулгандан бери биз моо иштерди алдына койдук. Мындан да медицинада улучшение болот деп айтып бермиз эки сөз менен. Ошо реформа максатында бул чөткө уже кассирный бюджет, мурун кассирный бюджет болчу. Ошо расходдордо распределенияларды уже тактап ошо биздин мекемелерди расходторуна карап туруп, ошо развитияга канча каражаттар бөлүнөт дегендерди уже чётко уже билип калдык азырчы. Ошол эле мурун кассирный бюджет болуп атканда, фактически кассирный бюджетте штатны расписаниялары, ошол эле фонд оплаты труда болуп атат. Ошонун баары азыр караштырылып, уже анализ кылынып, эмки жылдан баштап туруп, көп өзгөрүү киргизген пландашуу болуп атат азырчы. Сөз сөз менен, бирок тармакты жакшыртуу үчүн, адамдарга татыктуу жардам берүү үчүн министрлик эч нерсе кылбай эле деп депутат Жылдыз Садырбаева өз сөзүндө белгиледи. Болбосо фомустун үстүбүздөгү жылдын бюджети 29 миллиард сом. А көзгө көрүнгөн иш жок. Азыр бюджетин кабыл албай койсок, баягы эле парламент күнөөлүү болот. Өткөрөлү деп депутаттар колдоп беришти. Депутат Камила Талиева эрке министрдин барынан жогу кетирүү керек деп чыкты. Мыйзамды өткөндө да каралбай калган экен да, Камила Талиева министр келбей калчу. Анан эртең акырында келип кайра биз эл өкүлдөрү күнөөлүү болуп калбайлы деп бүгүн айырастан карап атабыз. Аргасынан себеби бул жерде 9-чу статьясында жазылып турат. 1-чи квартал 3-чү июндан кийинкиси 1-чи ноябрдан кем эмес убакытта жогорку кеңеш тарабынан каралсын деп. Уже бизде убакыт калбай калды. Эртең биз карабай кала турган болсок айтабыз, вот мына жогорку кеңеш каралбай убагында болбостон биздин бүт бүгүнкү болуп аткан башарамандык бизге кайрадан келип калбасын деп аргасыз биз да ошол үчүн карап азыр сындарды, сунуштарыбызды айтып атабыз. Рахмат, мен укпай калдым. Сын албетте кешенесине сылап койгон жоксуздар, айтсаңыздар керек. Бирок ошол мөөнөттү министр мырза өзү билиш керек да, мына мөөнөттү ал киши кызыктар болуш керек да. Анда канааттандырарлык эмес деп эме кылып өткөрүп берип кое бериш керек немени. Анан билбейм, бул эрке министр болду, чынында эрке министр да. Бир элдин маселеси менен телефон чалсаң деге эле депутаттардын звоногун албайт. Деге эле кыйраткансып дайыма немеде командировкада, каякта командировкада, региондон да көрбөйбүз аны. Анан эле тиги дайыма президенттин атын колдонот да, дайыма президенттин атын сатып дайыма колдонот. Мен президент менен жүрөмүн дейт. Президент эле ал ошол министрден миллион эсе патриот эл деп жүрөт ал президент дагы. Президенттин атын колдонбош керек. Дайыма мен президент, президент, президент мени коргойт деп турат. Президент бир коргойт, эки коргойт, үчүнчүсүн да айтат. Элге жакпадыңбы кет дейт. Айтышыбыз керек бул окшогон эрке министрлерди. Сокулукта 25 жаштагы жигит тойдон кийин сабалып, мушташ учурунда аны унаа коюп кетип, комага түшүп калды. Окуя 16 октябрда тойканалардын биринин алдында болгон. Кече мушташтын видеосу чыгып, андан бир баланы көптөп сабап, бала алардан качып бара жатканда унаа коюп кеткенин көрүүгө болот. Мен барып туруп, мына.
Комага түшүп калган баланын жакындары ал тойдон кийин сабалганын айтып, бийликке ишти көзөмөлгө алууну суранышты. Айтымдарында мушташка катышкандардын бири милиция кызматкери, ал ишти жабууга аракет кылып жатканын Спутник агенттигине билдиришкен. Азыр дарыгерлер комада жаткан Бексултандын жашап кетишине кепилдик жок деп жатышат деп билдирген баланын агасы. Иним Бексултан досунун үйлөнүү тоюна келген. Ал жерде коноктордун ортосунда түшүнбөстүк жаралыптыр. Ошондо бир топ киши аны көчөгө сүйрөп чыгып савашкан. Ал коргонуу үчүн качып баратканда уна уруп кеткен. Бирок алар ошондон кийин дагы инимдин башына тепкилешкен. Сабагандар мас болушкан. Бексултан комага түшө электе, ал адамдар реанимацияга дагы келишип коркутуп кетишти. Биз арыз жазганыбыз менен милиция дароо кармабай, алар из жашырып кетүүгө үлгүрүштү. Мушташкандардын бири ИИМдин кызматкери, ал кызматтык абалынан пайдаланып, бул ишти жабууга аракеттенүүдө дейт баланын агасы. Милиция болсо учурда бул факт боюнча бейбаштык беренеси менен кылмыш иши козголгонун жана эки бала кармалганын билдирди. Бири ооруканада, ал ИИМдин күзөт кызматынын кызматкери экенин Чүй облустук милиция билдирди. Жабырланган ББ аттуу жаран башынан катуу жаракат алып ооруканага түшкөн. 19 октябрда мушташкандар аныкталган. Алар 28 жаштагы ДЧ жана ИБ болгон. Биринчиси кармалып, убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Экинчиси күзөт бөлүмүнүн кызматкери ооруканада стационарда дарыланууда. Шектүү кайтарууга алынган. Тиешелүү экспертизалар дайындалып, кишини коюп кеткен автоунааны айып короого айдап киргизишкен дейт милиция. Бишкекке акыры метро курулат. Албетте азыр эмес. Бишкектин башкы планына 2035-40 жылдары метро куруу сунушталып жатат. Бул тууралуу Бишкек башкы архитектуранын комплекстүү долбоорлоо бөлүмүнүн башчысы Эйнар Кулбаев Спутник Кыргызстан радиосуна маек куруп жатып билдирген. Айтымында Ордо калаанын башкы планы япониялык архитектуралык компаниясы менен биргеликте иштелип чыкты. Ага ылайык метро 35-40 жылдары курула баштайт экен. Жаңы транспорттук түрлөр сунушталып жатат. Алардын катарында жеңил релстүү транспорт бар. Метрого дагы сунуш кылып жатабыз. Метро бирок азыркы учурда эмес, кийинчерээк. Азыр калктын өсүшү бир нече жылдан кийин метросу жок уже шаар өзүн өзү камсыз кыла албайт деген чечимге келдик. Ошондуктан метрону 35-нчи жылдан ары 40-нчы жылдарга жасашыбыз керек деп сунуштап жатабыз. Жана башка түрлүү транспорттор бар да. Ошондой эле велосипедтик шарттарды өнүктүргөнгө аракет кылып атабыз. Мунун баары стратегиялык пландар. Аларды жеринен биз азыр чечкенге аракет кылып баштадык уже. Эч ким силердин акчаңарды жеп албайт. Бишкек мэриясы жүргүнчүлөргө кайрылып, жол кирени карта менен төлөөгө кайрадан чакырды. Анда карта менен төлөөдө жол акы 17 сомду түзөрүн, накталай төлөмдөр болсо автобазага толук түшпөй жатканын белгилеп, мындай боло берсе өз учурунда тетиктер алынбай, автобустар оңдолбой калары айтылат. Мындан сырткары мэрия Бишкекке конокко келгендерди дагы карта алууга чакырды. 20 сомдон төлөгөн акчаңар автобазанын эсебине толук түшпөй жатат. Бул көрүнүш улана берсе 4-5 жылдан кийин жаңы автобустардагы мурдагыдай автобустардын мүрзөсүнө айланат. Булар бери дегенде 15-20 жыл кызмат кылышы керек. Бишкекке тез-тез келип тургандар жол кире көтөрүлсө 40 сомдон төлөйүзбү деген суроого силер да карточка алып 100 сомдон 1000 сомго чейин акча салып койгула. Шаарга келбесеңер автобуста жүрбөсөңөр 1 жыл болсо дагы акчаңар сакталып турат. Эч ким силердин акчаңарды жеп албайт дейт мэрия. Бишкек шаарынын мэриясы коомдук транспорттогу накталай төлөм үчүн жол акысын 2 эсе көтөрүүнү сунуштады. Акыркы жылдары коомдук транспорттун баасы качан жана канча жолу көтөрүлдү? Бул чыгарылышта айтып беребиз. Учурда Бишкекте автобус менен троллейбуста жол кире накталай эмес түрдө 17 сом, накталай 20 сом. Эгерде жаңы сунуш ишке ашса, накталай жол кире 40 сомго чейин көтөрүлүшү мүмкүн. Эгер жол акы электрондук система аркылуу төлөнсө, эч кандай өзгөрүү болбойт деп айтылат маалыматта. Бирок жергиликтүү бийлик азырынча баа качан көтөрүлөрүн жана так наркын ачык айта элек.
Бул жаңылык социалдык баракчаларда кызуу талкууну жаратып жатат. Айрымдар электрондук тейлөөнү жакшыртууга болгон аракет деп кабыл алса, басымдуу бөлүгү баанын көтөрүлүшүнө нааразы. Борбор каалаанын тургундары ансыз да кымбатчылык болуп жатканда жергиликтүү бийликтин бул кадамын аша чапкандык деп баалап жатышат. Соц тармактардагы түрдүү пикирлерден кийин Бишкек шаарынын вице-мери Жамалбек Ырсалиев Facebook'тагы расмий баракчасы аркылуу элге кайрылуу жасады. Анда ал накталай төлөм жүргүзүүдө акча айдоочулардын сол жөнтөгүнө кетип калып жатканын, ага улай накталай төлөм сапаттуу тейлөөгө тоскоолдук жаратып жатканын айтты. Ал айрымдарды маалыматты бурмалабай, коомдук талкууга активдүү катышууга чакырды. Президент Садыр Жапаров да өзүнүн Facebook баракчасы аркылуу элге кайрылып, жол акыны электрондук түрдө төлөөгө чакырды. Ал дагы шаардыктарды ушундай жол менен болсо да уурулукту, коррупцияны жок кылууга жардам бергиле деди. Бишкекте коомдук транспорт жол акы үстүбүздөгү жылдын 30 январында көтөрүлгөн. Анда муниципалдык троллейбус жана автобустарда накталай төлөм 20 сом, накталай эмес төлөм 17 сом деп бекитилген. Кичи автобустарда 20 сом болгон. Маселени Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде талкуулап жатып, ошол кездеги вице-мэр Мирлан Байгончоков жол акы көтөрүлбөсө, жаңыдан сатылып алынган автобустардын карызын төлөө кыйынга тураарын билдирген. Ага чейин жол кире 2021 жылы 1 ноябрда дагы кымбаттаган. Ошол жылы 2 июнда кичи автобустардын айдоочулары иш таштап, 28 сентябрда Бишкек шаардык кеңеши жол акыны көтөрүү боюнча токтом кабыл алышкан. Натыйжада кичи автобустарда акы 10 сомдон 15 сомго көтөрүлгөн. Троллейбус автобустарда 11 сом болгон. Анда да коомчулукта нааразы болгондор көп болгон. 1997 жылы Бишкек шаардык мэриясы коомдук транспорттордогу жол акы 5 сом деп бекитип бергенден бери Борбор калаада нарк 3 жолу жогорулаган. 2008 жылы июнь айында ошол кездеги вице-мэр Данияр Усеновтун демилгеси менен кичи автобустарда жол акыны 5 сомдон 8 сомго көтөрүлгөн. 21:00 кийин 10 сом болгон. Автобус троллейбустарда жүрүү наркы 5 сом. Ал кезде дизелдин наркы 21 сом 50 тыйын болгон. Андан кийин 2012 жылы май айында көтөрүлгөн. Күйүүчү майдын кымбаттаганын себеп кылып, жол акы автобус троллейбустарда 8 сом, кичи автобустарда 10 сом. 21:00 кийин 12 сом деп бекитилген. Азаттыктын арай көз чарай талкуусунда журналисттин суроосуна жооп берип жатып, ошол кездеги Бишкек шаардык транспорт башкармалыгынын башчысы Заидбек Назырынбеков күйүүчү май эле эмес, көп нерсе кымбаттаганын, айдоочулардын айлык акысын көтөрүп, автоунааларды оңдоо, тетиктерин жаңылоо зарылдыгын белгилеген. Ушул нарк 9 жыл туруктуу сакталган. 2021 жылы жайында Бишкекте кичи автобустардын айдоочулары жол кирени көтөрүү талабы менен иш таштаганда, мэрия сентябрь айында маселени чечип берүүнү убадалаган. Ошентип 28 сентябрда Бишкек шаардык кеңеши токтом долбоорун кабыл алып, ага ылайык 1 ноябрдан тарта коомдук унааларда жол акы 11 сом, кичи автобустарда 15 сом деп бекитилген. Ал эми 2024 жылдын январь айындагы өзгөртүүлөргө ылайык автобус троллейбустарга накталай эмес төлөм 17 сом, накталай төлөм 20 сом болгон. Кичи автобустарда жол акы 20 сом. Жыйынтык: 2008 жылдан бери жол кире жана күйүүчү майдын наркы дээрлик 4 эсе өстү. Ал эми 2012 жылдан 2021 жылга чейин 9 жыл ичинде жол кире акысы көтөрүлгөн эмес. Ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктайм. Саламатта туруңуздар.